Rangers'lerin katarı kolay. Bırak bunu mu? Troika'ya izin verip attı da konkurrensiye ötürü güçlü olman için çünkü 97.000 oldu başta. 116 zakas mı? Ben de oyunda da çok bol tutukanda koyar mı? Tutukanda. Sevindim ben de. Tutuştum. Çok iyi bir numara daha yapsa işte yani hareket parası. İşte çok akma. Bilip işin işte. İçinde de çatan nereye geçti. Bu işe futbolist. Anan giyin. Pankratyonçik. Anlısın. Bilet bak. Assalamu alaikum урматтуу көрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Ушул видеодо Кудай буйруса 13-чү числодон 19-чу июнга чейин Белес таксопаркында эң жакшы иштеген водителдерди биздин офисибизге чакырып, аларга приздерди беребиз, белектерибизди. Видеону башынан аягына чейин түрдүрбөй көрүңүздөр. Бардык таксистерге өтө пайдалуу, кызыктуу видео болот го деген ойдомун, анткени ошо Белестин нан жебистери өзүнүн секреттери менен бөлүшүп кетет. Эмне кантип bir cumada 100 000 geçeyin işte atışat. Oşol sekreterin aydıp geçet. Kia Rio menin, ekonom menin, komfort komfort pluslarda kant başka et atat. Oşol turalı da söz bolot. Sizlerge kızıktuğu bolot degen oydomun. Andam ise gettik. Assalamu alaikum dostlar. Kandayızlar. Kutmandu kuşak günü görmenin. Gezekteki videonu dağı başladık. Hazırkı oşu Beles taksaparkı dağı belekterdi berip berüğünü ulantuğda. Gezekteki videonu kabul alıp koyula. Ушул видеодо Белес паркында 13-чү числодон баштап 19-чү числого чейинки результаттар чыкты. Ошону азыр силерге видео кылып таркылап коёлу. Биздин парктын ошо алдыңкы иштеген биздин коллегалар, байкелер белектерге келиптир. Белектерди тапшырып кетели. Биринчи местада неме экен? Өткөндө дагы биринчи местада болгон Мелис байке. Комментарийге жазып кеттириңиздер, канча иштегенин айтып кеттиле, көргөзүп кеттиле депчи. Мелис байке суранды, көргөзүп бойлой кой, айтпай бойлой кой депчи. Кудайга шүгүр эле биз неме парктан мына көрүп атасыңар, ким канча иштегенин бияктан списокто турат. Ушул жактан карап туруп эле, заказынын эмесин, суммасын карап туруп эле, бардыгын салыштырып чыктык. Анан кийин ошол результат итог боюнча биринчи местан Мелис байке. Мелис мындай жакшы насостор бар, биринчи местабызга азыр беребиз. Бул жакта полный набор, мындай паска кутусу бар, мындай жүгүтү бар. Кыскасы, өтө жакшы комплектацияда. Бир сыйра көрсөңүздөр болот. Муну биздин бул жумада биринчи местен алган Мелис байке тапшырып коёлу. Мелис байке, куттуктайбыз сизди. Куттуктайбыз. Эмнеңиз өткөндөдөй эле ийгилик. Ойногоно уттуктайбыз. Мен ойдон деле жок болчу тугандар баягы. Кадимкиле баягы иш күндө эле иштеп эле баягы настрой баягы байкел утам деп эле мындай эле обычный эле иштеп эле жүргөнбүз. Анан ушу таксопарктын балдары иштетип аткан балдар кече чалса бир аз дагы да кубаныч. Анан мотивация экен эми. Ошо кошулгула аябай жакшы парк сунуштайм. Ушу байкел болуп көрөсүңөр. Анан бул баягы машинанын комплект болуп калат экен буда каза чыкты. Өткөндө видео регистратор мына буда болсо талант өзү айтып кеткендей жолдо калып калсаң короче бүт баардыгы бар экен. Калбайт кезин да кыска. Рахмат, рахмат. Болдун. Айбай, көрдүк эле. Так, достор, экинчи орунда Асан уулу Бактияр биздин коллегабыз. Мына бир жумада грязный база 96 000 болуп туруп, 97 000 болуп туруп почти. 116 заказ менен таза 74 600 болуп туруп да. Kia Rio менен, эконом менен. Поздравляем. Три в одном. Салон да тартат, жол да тартат, анан кийин арт жагын тартат. Кичинекей белебизди. Рахмат. Эме кандай секретиби кантип немечи керек мындай иштештерге сунуш бар биздин коллегаларга. Рахмат, ошо ушинтип балдарга жакшы-жакшы белектерди берип, жакшы мотивация берип. Бул да болсо аябай эле чоң кубаныч экен. Кече ошо сиздер чалганда сүйүндүм мен деле сизге. Сүйлөштүңбү? Чоп, кийинки мурда дагы жакшы-жакшы иштегенге аракет кылабыз. Ошолго иштегиле аябай жакшы парк. Красавчик. Чоң рахмат. Так, анан 3-чү местада Чыңгыз байке. Я. Айта берейинби мен? Айтпай эле коёюн. 3-чү орунда Чыңгыз байке. Kia Optima. Анан айтып кетейин, бул ушу 3-чү орун болду мындай. Калган 4-чү, 5-чү, 6-чу орундар мындай 500 сом, 1000 сом ушундай эле разница болуп калып турду да. Ошон үчүн силер да жакшылап иштегиле, аракет кылып же
конкуренция өтө күчтүү болуп атат. Ошон үчүн кошулуп иштеге Чыңгыз Байкеевичке чоң рахмат. Ийгилик ишиңизге. Биздин кичинекей жакан элебизди алып коебуз. Регистратор. Ассалому алейкум, кыргызелим. Ормаңыз салам. Белес партына иштегиле. Жакшы, белек берет экен. Кургал турбайт экен да сөздүн кыскасы. Ошо белек паркка подключение болгула. Ормаңызга салам. Рахмат. Анан кийин бизге еще биздин паркка балдарды кошкон үчүн дагы биз белектерди берип атабыз. Ушул өткөн жуманын результаты боюнча дагы биздин паркка эң көп эмелерди, айдоочуларды кошкон үчүн Нурбек Байкеевичке. Нурбек Байкеевичке видео регистратор. Өздөрү жакшы иштейт. Өздөрү Москвадагы бир Ланжерстердин катарын толуктайт. Бирок эмне тройкага илинбей калып турда, конкуренция өтө күчтүү болгон үчүнчү. А так эмне балдарды кошкон үчүн ошо видео регистратор куттайбыз. Асанга дагы аябай көп балдарды кошкон буга чейин дагы. Анан өткөн жумада дагы балдарды кошту, ошон үчүн дагы белек видео регистратор. Бул не только эме, не только мыкты таксист эмес, бул еще футболист, анан кийин панкратенщик. Белес паркка иштегиле, жакшы парк ушинтип поддержка берет, любой жактан бузулуп калсаңар келет, короче, любой жактан орус полный бар. Жакшы балдар иштетишет. Эч качан без ответа калбайсыңар орусча айтканда. Иштегиле. Чоң рахмат. Ийгилик. Нурбек байке бир эки сөз сизди. Биз деле ошол таң калып атабыз, жөн эле чайга чакырып туруп ушундай белекти берип атсачы. Рахмат дейбиз да, конечно. Кошулгула. Ар жактан поддержкасы жакшы күнү түнү. Кээде моменттерде карсылар чачырганда деп турат. Кошулгула. Бүгүн белектерди берип бүттүк. Бардык позитивдерге ийгилик. Силер да жакшы иштеңиздер. Ооба достор, эгерде силер дагы жакшы иштеп, биздин паркка анан белек албай калсаңар, неметпегиле, капа болбогула, тармагыла, Кудай буюрса да эмки жумада дагы ойнотобуз, жума сайын ойноп атабыз. Кийинки жумаларда может белек алып каласыздар. Анан достор, кийин 3 дос баланы алып келсе, тоже ушундай видео регистратор беребиз. Анан жакшы мындай чамаданыбыз бар. А бул чамаданды да тоже 3 бала алып келген көрөсүзбү? Ооба, 3 бала алып келген жок, ушундай чамадан берип атабыз. Ичинде бир сыйра көргөзүп коелу, мындай ичинде экенин машинада аябай сонун. Компактный, это жакшы көрүнөт, богатый көрүнөт, короче. Ийгилик жигиттер баарыңыздарга. Ооба. Видеого лайк басып, комментарий жазып, бул видео менен бөлүшүп койгула. Ошол баарыңарга ишиңерге ийгилик. Үй бүлөңөргө, өзүңөргө бекем денсоолук дегендей эмки видеолордон көрүшөбүз. Биздин каналга катталып, видеолорду калтырбай көрүп турууга достор. Баарыңарга чоң рахмат, ушинтип колдоп коштоп жүргөнүңөргө. Ассалам алейкум. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС-арт лицензия оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдома кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү-түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет.